Бою канча экен ошондо? 173, 72. 72 болуп калат экен, а? 72. Жакшы, аябай чоң ат экен, туугандар. Ассалам алейкум, урматтуу Муз ТВ Ютуб каналынын көрөрмандары, ат көрөрмандары, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн биз мына Чүй областынын Кызыл Туу деген айыл аймагында турабыз. Ушул жерде бир мындай ат билги, ат жандуу агабыз бар экен. Ошонун жанына келип калдык. Бүгүн жакшы, мындай сындуу сындуу күчтүү аттар бар экен, туугандар. Ошолорду чыгарып көргөзөбүз. Биз менен болуп туруңуздар. Биринчи номердеги ат мына чум кара келген Польша жылкысы экен, туугандар. Аябай чоң экен. Боюн өлчөдүк, азыр көрдүңүздөр, 1,72 чыкты. Субагай келген, бою да бийик, айтор төрт мүчөсү келишкен жылкы экен, туугандар. Ушул жөнүндө маалыматты беребиз азыр. Ассалам алейкум, ака, кандайсыз? Алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, кудай жакшы. Аттарды таптап атасыздар. Аттарды колдон келишинче. Жакшы. Бул аябай мындай келишкен жылкы экен, ака. Бул маалымат бериңизчи, бул ат жөнүндө бир элдерге айтып береличи. Жашы канчада? Эми маалымат бергенде, бул жашы 4 жаш. Паспорттор менен экен, а? Паспорту бар экен. Боюнун бийиктиги 1,72 экен, азыр көрдүк, э? 72. 1,72. Польшадан келгенде канча болду сизге? Бияка келгенде бир жыл болду. Бир жыл болуп калды, э? Туугандар, көрүңүздөр, аябай мындай көрүктүү экен. Паспортун көргөзөлүчү. Так, паспорт азыр. Так, мына сырты Рип дейт. Рип деген ат экен эле да, Польшадагы ат, а? Ооба. Мына параметрлери, туугандар, кашкасы бар экен. Бериңиз эле, мен жакындатайын. Артында, мына куйругунда, туугандар, агы бар экен. Буда дагы мына куйругунда агы турат. Анан бир буту, арткы буту ак экен. Параметрлери паспортунда толук дал келет экен, туугандар. Жашы боюнча? 4 жаш, жашы. 4 жаш экен. 09.04.2019. Ошондо мында келаткан апрелде 4кө чыгат экен да. Жакшы, туугандар, жаш ат экен. Жазга жаңасы болот экен да. Ошондо азыр бышты экен, туугандар. Көрүңүздөр, туш тарабынан көргөзөбүз атты. Аябай мына мүчөсү келишкен жакшылык экен. Туруп туруңуз эле, мына жакындан бир дене мүчөсүн тартайын. Мына, туугандар, омуроонун кеңдигин караңыздар. Булчуңдуу омуроо экен. Буту, колу, буту колунда айыбы жок пока, таза, а жаракаттар көрүнбөйт. Үстү мындай кең соор экен, туугандар. Ток келген. Үстү толо экен, жакшы багылып турат, а? Жакшы, жакшы. Жаныбарды алып сынга минип, мындай көрккө минсе да болгудай, а? Негизи, ака, мүнөзү кандай? Булар жоош болчу эле, жоош элеби? Мүнөзү жакшы. Польшалар жоош, а? Жоош мүнөзү. Туугандар, көрүңүздөр. Өнөрлөрү боюнча айтыңызчы, бир келгенден бери кандай бир улак булакка салып көрдүңүздөрбү? Өнөрү боюнча эми бул 4 жаш болгондо байланыштуу, быйыл эми бир аздан салынып атат жакшы. Кандай экен кирип чыгыштары? Доодого барышы жакшы, кириши эчтекени көрдүм дебейт сүрөттөрдө. Коркпойт, а? Жүрөгү токпу? Жүрөгү ток. Жакшы. Демек, буну эми алып, жакшылап бир чабандестин колуна туш келсе, тарбиялап, улакка салса боло берет экен да? Ооба. Жакшы. Үйүргөчү, үйүргө? Үйгө салынган жок, 4 жашта эми азыр жашта. Үйгө салынган элек. Жакшы. Бир бияка бастырыңызчы. Мына, туугандар, кайман аты барбы? Кайман аты Лексус деп койгонбуз. Лексус. Атына заты жарашкан ат экен да, Лексус. Туугандар, Лексус эми жаш экен, алып тарбиялаш керек экен. Үйүргө, улакка польшаларда эле жарап жүрөт, көрүп атасыздар. Булар эми чоң да булар, анан топту жара турган аттар да, туугандар, буюрса. Ортосунда тура турган го. Жирип жакшы. Мына, туугандар, чаткаягын көрсөтөйүн. Басышында айып жок экен, эч бир эч жери аксабайт экен, аксак баксагы жок. Азыр буну бир. Кыска чаап көргөзөт экенбиз, туугандар. Туугандар, Лексустун чуркаганын көрүңүздөр. Жаныбар. Жакшы. Жаныбар. Мына, туугандар, зарда бар экен да атта. Зарда эле бар экен, көрүңүздөр. Килосу дагы жакшы экен. Чуркаганы дагы мындай арыштуу экен. Даяр болду ака ат? Ат толук сууп элек. Азыр көрүп атпайсыңбы? Жүгүргөндө бир аз оорураак. Дагы жеңилдетиш керек. Бирок салып көрдүк бир эки жолу. Топту көрүн дебейт, жүрөктөө. Жакшы. Жакшылап суутуп, формага келтириш керек экен да атты, анан чаба бериш керек экен да. Негизи, туугандар, атты көрдүңүздөр, өтө арыштуу экен. Анан жакшылап тарбиялаш керек экен. Анан чаба бересиздер, туугандар. Атта эми айып жок экен, ден соолугу боюнча главный, анан топко кириши боюнча жок экен да, туугандар. Жакшы. Эми бул красавчиктин баасын айтып коелу, Лексустун. Канча дейсиз? Баасын чала беришпейби? Сыр боюнча калтырам дейсизби? Чала берсин, чалып көрүшсө, ошо алашабыз. Жакшы. Макул анда, мына, туугандар, хозяин барин дегендей өзүнүн номерин калтырып өтөбүз, туугандар. Анан өзүңүздөр чалып сүйлөшө бересиздер баасын. Эми агабыз сыр боюнча эле калтырам деп атат. Чалыңыздар анда, туугандар, чалып сүйлөшөсүздөр, баасын келишесиздер. Анан ала бересиздер, келип жактырып, туш тарабын көрүп көрүңүздөр. Аябай негизи мындай чырайлуу жылкы экен, туугандар. Бул биринчи номердеги Lexus болду, туугандар. Биз эми кийинки атка өтөлү. Мына, достор, экинчи номердеги атка өттүк. Экинчи номердеги аттын мындай сыны келишкен бир көрктүү ат экен, туугандар, бул дагы. Биринчи аттан да ашат, бирок калбай турган аттардан экен, туугандар, көрүңүздөр. Аябай сындуу экен бул. Субагай, бою да бийик окшойт, азыр маалыматын толук берели. Ака, бул жөнүндө айтып береличи, бул жашы канчада? Жашы 4 асый болот жазган. 4 асый. Бою 1,72 боюнда. 1,72 чыгат, а? 1,72 чыгат. Жакшы. Бул теги кандай экен, породасы? Теги Польшада айтышкан мага, мен алып атканда ошондой деп эле айтышкан, бирок паспорту жок экен да мунуку, а? Жок мунуку. Негизи ошо польшалардын каны бар экен да, демек, а? Ошондой окшойт. Жакшы. Мына көрүңүздөр, туугандар. Көрүп караңыздар, өтө сындуу экен бул. Ден соолугу тазабы? Ден соолугу таза. Жемиши жайында бар. Кашка убакты көрүңүздөр, туугандар. Моюну жоон. Аябай келишкен жылкы экен. Омура. Омуронун булчуңдуулугун карагыла, туугандар. Туяктары тазабы? Таза. Эч бир айып жок, а? Бирок мындай жаракаттар көрүнбөйт, туугандар, көрүңүздөр. Үстүндө тартып коеюн. Мындай тоо экен, туугандар. Аябай сындуу экен, туугандар. Өнөрлөрү кандай экен мунун? Өнөрлөрүн айтып бериңизчи. Өнөр эми, өнөр болгондо эмне, улак. Опытный ат экен да бул, а? 7 жашар болсо. Бардыгы бар. Үйүргөчү, үйүргө коюлганбы? Үйүргө коюлган эмес. Үйүргө коюлган эмеспи? Үйүргө коюлган эмес, только ошо жайын жеп какта турат. Кубазда. Эми суу бүттү бул. Кечээ сууту келип чуркайм эле деп атат экен да азыр, а? Чуркайм эле деп турат. Чуркайм деген мал экен да, туугандар. Демек, алып эле сразу булакка сала бериш керек экен да, даяр. Жакшы. Аябай келишкен ат экен, туугандар. Кайман аты барбы? Торат деп эле коебуз, кайман аты жок эле. Торатпы? Мына, туугандар, атты туш тарабынан көргөздүк. Бир да айыбы жок деп атат агабыз. Анан улагы бар экен, улагына гарантия экен. Алып туруп эле сразу чаба берет экенсиздер. Азыр бир кыска кое берсек болобу муну дагы? Өзүндө эле кое берсек боло берет. Себеп дегенде бул суу бүттү. Даяр, а? Даяр бул. Болду, аны бир көргөзөлү. Мына, туугандар, тор аттын чуркаганын көрүп коелу. Жаныбар өтө ылдам экен, а, арыштуу. Ылдам. Бери дагы бир кое бериңчи, бери ылдыйга. Жаныбар, машалла деп койсок болот экен, а, көз тийбесин. Мына, туугандар, тору атты көрүп атасыздар, чуркашын көрдүңүздөр. Мүнөзү кандай, мүнөзү боюнча бул? Мүнөзү боюнча аябай бул курч, анан баягы калың жылкы. 2 күн чапсаң дагы ушу карап жакшы жүгүрө берет. Казынып турат, көрүп атпайсыңбы? Казынып турат экен, а. Чуркайм деп элем. Мынаны, туугандар, көрүңүздөр. Негизи мындай бир аз корсураак окшойт, а? Корсураак бир аз, ошого жараша анча мынча нерседен коркпой. Жүрөктүү дең, э? Жакшы. Мына, туугандар. Эмеге жакшы талашып, жакшы даярдап туруп алып барсаң, кечке чапсаң да чарчабайт, эртеси дагы казынып турат. Жакшы. Мына, туугандар, ат жактуу, ат жаккан болсо, лайктан басыңыздар, агабызга чалыңыздар, чалып сүйлөшөсүздөр. Азыр эми баасын айтабыз. Баасын канча дейсиз эми? Баасы 10 000 доллар деп койдум. 10 000, э? 10 000 доллар, кеми бар, туугандар, чалып соодалашыңыздар. Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, любой жака доставка маселесин дагы сүйлөшсөңүздөр болот, туугандар. Андыктан шашылыңыздар. Бул экинчи номердеги тор ат болду. Мына, туугандар, бул чыгарылышта ушундай күчтүү, көрктүү, чоң аттарды көргөздүк, туугандар. Чалып сүйлөшөсүздөр, баалары айтылды, туугандар. Соодалашып, кемитип ала бересиздер, туугандар. Андыктан биз менен болуңуздар, Муз ТВну көрүңүздөр. Кийинки чыгарылыштарда көрүшкөнчө аман болуңуздар. Соодаңызга береке, таксыр анда сиздин. Суратты көрүңүздөр, туугандар. Аман болуңуздар.